А бул жерде эмнеге баарын кытайча, анан орусча жазып койгонсуздар? Бул жака келсең, Кытайга келгендей эле болот экенсиң бүт. Мына эмне деген сөз негизи? Жетекчилик барбы, администратор? Уруксат мен отуруп түшкөн. Бул жерде тамактардын аттарын баарын кытайча жазышкан, андан кийин орусча жазышкан. Кыргыз тилинде бир да сөз эмес, тамга да жок. Бул жерде бар бекен? Нет, я тоже. Эмнеге? А бир печи кантип иштеп атат бул жерде? Сиз которуп бересизби ошентип? Бешинчи. Я не понимаю. А кантип иштеп атасыз бул жерде? Что? Кыргызча сүйлөй аласызбы же албайбы? Бул жер кыргыз тилинде, кытайбы же кайсы? Орусча сүйлөйм. Мен кыргызча сүйлөп атпайм, мен карман. Кыргыз тилинде бир сөз эмес, бир тамга да жазылган эмес. Жазылат ылдый жагына. Уруксат берди, добро берди. Ташкентте жазылган, кирдим. Кыргызча ылдый жагына жазылбайт, эже, кыргызча эң үстүнө чоң болуп жазылат. Ооба, ошентип билчимин жазып бергенбиз, проектиде бар, алды бар проектиде. Ошону билип туруп эле ушундай кылып койдуңуздар беле анан, э? Ай, билип туруп эле ошондой кыла алган жокмун. Айнайын, жакшынакай сүйлөсүң, законго ылайыктуу. Мен ошо мыйзамга ылайыктуу сүйлөп атам го сизге. Сиз кыргызча үйрөнүп алыңыз, айтып коюңузчу.